Намаз 30. Муаз бин Жабал радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Муаз радиаллаху анхунун колун кармап: «Эй Муаз, Аллага ант, мен сени жакшы көрөм», – деди да, намаздын аягында: «Аллахумма аинни аля зикрика ва шукрика ва хусни ибадатика». Котормосу: О Аллам, өзүңдү эстөөгө, шүгүр айтууга жана жакшы ибадат кылууга жардам бер деген келимени таштабай айтып жүрүүңдү осуят кылам, деди. Муаз бин Жабал радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Муаз радиаллаху анхунун колун кармап: «Эй Муаз, Аллага ант, мен сени жакшы көрөм», – деди да, намаздын аягында: «Аллахумма аинни аля зикрика ва шукрика ва хусни ибадатика». Котормосу: О Аллам, өзүңдү эстөөгө, шүгүр айтууга жана жакшы ибадат кылууга жардам бер деген келимени таштабай айтып жүрүүңдү осуят кылам, деди. Муаз бин Жабал радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Муаз радиаллаху анхунун колун кармап: «Эй Муаз, Аллага ант, мен сени жакшы көрөм», – деди да, намаздын аягында: «Аллахумма аинни аля зикрика ва шукрика ва хусни ибадатика». Котормосу: О Аллам, өзүңдү эстөөгө, шүгүр айтууга жана жакшы ибадат кылууга жардам бер деген келимени таштабай айтып жүрүүңдү осуят кылам, деди. Абу Дауд.